Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы YouTube көрүүчүлөр, баарыңыздарга салам, туугандар. Өзүңүздөр көрүп аткан Kia Rio автоунаасы сатылууда. Машина боюнча айтсак, туугандар, чыгарылган жылы 2020, объему 1.6 автомат. Бул машинада газ дагы бар. Эгерде биздин каналдын атынан келсеңиздер, скидка болот, туугандар. Москейжи каналынын атынан келдик десеңиздер, силерге жакшы скидка кылып берет, туугандар. Машинанын өзүнүн кузовун өзүңүздөр көрүп атасыздар, аябай жакшы абалда. Бул машинада лицензия жок, туугандар. Мына жеринде кичине кыйшайган жери бар экен, анан ушул жеринде бар экен, туугандар. А так кузов вообще жакшы абалда. Баасын дагы бир жолу айтып кетейин, туугандар: 1 150 000, дагы түшүп берет. 1.6 автомат, 2020, стеклоподъемник бар, туугандар, кожаный чехол жок, төрт стеклоподъемник, мультируль, мультимедиа, кондиционер бар, подогрев сиденья, подогрев рульга чейин бар экен. Машинанын пробеги, туугандар, 110 678 километр жүргөн. Машинанын арты казан жагында бир нерсе көрсөтүп кетейин. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, артынан ДТП болгон эмес машина. Может, бампери болушу мүмкүн, өзүңүздөр билесиздер, постоянно бампер, негизи эле бампер ДТП болот баардык эле машиналарда. Мотор жагы, туугандар, кимде ким алып аткан болсо, өзүңүздөр дагы бир жакшы бир келип текшерип, анан алсаңыздар болчудай. Видеонун алды жагында Инстаграм болот, туугандар, ошол Инстаграмга да катталып кетиңиздер. Машина өтө жакшы абалда. Келип машинаны өзүңүздөр көрүп, баасын сүйлөшүп, сооданы кыла бересиздер.